Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-июнь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген шаардын кире беришинде, тактап айтканда, областной больницанын жанында жайгашкан мына ушул Визион курулуш компаниясы курган новостройка домдон сатыла турган даяр ремонт болгон, мындайча айтканда, сонун ремонт болгон үч бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Үч бөлмөлүү квартира сатыкка чыкты, ремонттору дагы жакшы. Дареги шаарга киргениңиздерде арка бар, аркадан дагы бир аз ылдыйга түшкөнүңүздөрдө сол тарапта областной больница, ошол областной больницанын эле жанында, ылдый тарабында ушул дом жайгашкан. Тактап айтканда, мына Монуев көчөсүнүн боюнда, мына ал жакта Чемпион деген бильярддык клуб, автомойка бар, ошонун бет маңдайы. Анан бир аз эле 100 метр ылдый тарапка түшсөңүздөр, башня дом, сол тарапта болсо Нурзаман, анын жанында Глобус. Азыр эмнени айткан болсом, баардыгы жакын, туугандар. Пешком эле барып келип турасыздар. Мына ушундай домдун алды секин секин бүтүп атат, секин секин бүт баардыгы болот, туугандар, документтери деле так экен. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, ушул А блокто, экинчи подъездде, 10-кабатта. Негизи дом 13 кабаттан турат, туугандар. Анан мына жакта болсо лифт кызматта, лифт менен чыгып келесиздер, кадимкидей иштейт, туугандар. Экинчи лифт болсо жакын күндөрдө орнотулат. Эки лифт менен чыгып эле оңго бурулсаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан, туугандар. Үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты болсо 87,5 квадрат метр чыгат экен, өтө кеңири, туугандар. Бронь эшикти ачып киресиздер, киргениңиздерде мына ушундай прихожкалары дагы кеңири, ремонттору жакшы. Документтери деле так экен, туугандар, баардык условиялары бар дейт, баардыгы центральный. Так, азыр квартирага мына жактан кирдиңиздер, мына автоматтары бар, бронь эшик бар, кирип келе бересиздер. Кирип эле солго бурулсаңыздар, бул биринчи бөлмөсү. Жалпы аянтын айттым, 87,5 квадрат метр, туугандар. Газ, центральный отопление баардыгы киргизилген, айнек терезелер пластик, отоплениянын батарейкалары бар, көрүп атасыздар. Анан бул жерди ачсаңыздар, мына жактан башня дом, Нурзаман, Глобус, бүт баардыгы көрүнүп турат. Панорамный, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат экен. Так, лифт эле иштейт, чыгып келе бересиздер. Анан бул жагы болсо экинчи бөлмөсү. Мына асты паркет, дуалдар моюша бой, потолокторун караңыздар, туугандар. Колдон келишинче жакшы ремонт болгон. Бул жагында лоджиясы дагы бар. Окей, айнек терезелерин дагы байкап атасыздарбы, полдон потолокко чейин панорамный. Бул жерден шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат, кечиндеси өтө сонун көрүнөт, туугандар. Документтери деле так экен, туугандар. Визионду билесиздер, шаарда көп эле жерге курган, документ боюнча эч кандай маселе жаралган эмес. Азыркы учурда курган домдордо кадимкидей жашап атат. Бул жагы болсо кладовкасы, ичи кеңири, ремонту болгон. Эми албетте эле өзүңүздөр дагы кийин, туугандар, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Мына квартирага ал жактан кирдиңиздер. Бул жагы болсо спальный кылып алсаңыздар болот же детский. Люстрага баа бериңиздер. Так, анан квартирабыз дагы мындай күнгөй тарапта. Мына бул жактан болсо арка, шаардын кире бериши, областной больница, бүт баардыгы көрүнүп турат ушул жерден. Так, дагы кандай маалымат берсек? Квадрат метрин айттым, 87,5. Ремонттору жакшы экен, баардык условиялары бар, документтери так. Анан окшош аппак эшиктер дагы орнотулган. Бул жагы болсо кухнясы, кухнясы дагы өтө кеңири, мына газ, бүт баардыгы кирген. Кийин эми кухонный эмерек алып эле орнотуп алсаңыздар болду. Отоплениянын батарейкалары бар ар бир бөлмөдө, айнек терезелери полдон потолокко чейин экен, панорамный. Анан запасной пожарный ход деп коелу, ошондой. Ну, областной больницанын ал жерде, пешком барып келесиздер. Так, азыр санузелдерин көргөзөйүн, анан баасын айтам, туугандар. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле келесиздер, көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Так, ошондо бул кухнясы болду. Так, бул жагы болсо санузели, мына. Баардыгы бар экен. Раковина, күзгү, стиралка. Мына ушундай. Так, бул жакта болсо ажатканасы. Окей. Раковина, мына жакта күзгүсү, аристону мына жакта. Мына ушундай. Эми баарыңыздарды кызыктырган, туугандар, ушул сатыла турган квартиранын баасын айтайын. Азыр телефондон карап айтып коеюн. Анан өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт, жакшы кеми болот. Баасы болсо, туугандар, 77 000 долларга бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот деп атат. Ээсине чаласыздар, туугандар, келесиздер, көрөсүздөр, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай ремонту сонун болгон сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.